Өмке, салам алейкум. Мына отпускада жүрөм Кыргызстанда. Монтип куруучу болуп иштеп атам отпуска убагында. Туугандардын баарына, жакындарга куран окуучу жерге куран окутуп, учурашып, саламдашкандан кийин жаңылыктан окуган чыгарсыз. Мондай жаңы технология, бат бүтө турган деревянно каркасный деп коет. Бул жанагы ЛСТКга, финскийге же СИП панельге альтернатива, арзан кыргыздар үчүн, Кыргызстан үчүн. Анан негизги бул аябагандай лего менен, системасы менен курулгандан кийин тез, бекем. Мобуга көңүл бөлсөңүз, мына могул жерде биз боз үйдүн системасын алдык. Могу тростор, буну менен арчындагандан кийин бар го, там 12 баллга туруштук бере турган там болот да. Мунун болгону метри бир 13 сом экен, 1 километр кетсе, 13 000 сом кетет экен. Бекем, тез, бир күндө курула турган стенка да ушул. Мына бир күндө курулат. Өмке, ушундай технологияны чийип, патенттеп, анан ушуну эми кичине элге, журтка жайып коеюн деп атам. Ушинтип убакыт өткөзүп атам. Анан барып калам. Баягы сизге айтып, телефондон айтып калчумун кээде. Сиз көңүл бөлчү белеңиз, бөлбөчү белеңиз, билбейм. Мына ушуну сизге дагы бир кубана турган нерсе: кечээ бул сейсмология боюнча аябай чоң адис, профессор, доктор Улукбек Бегалиев деген мырза экен. Ал ошо сейсмология боюнча Орто Азия боюнча чоң специалист экен. Келип, көрүп, текшерип, аябай өзү да кубанып, аябай баарын тыкап текшерет экен, ар бир мыгына чейин, шурупуна чейин текшерип, анан колумду кысып: «Садык мырза, бул жаңы технология экен, кыргыз технология деп атайлы», — деп мени сүйүндүрүп кетти. Мына ушундай жаңылык. Өмке, бар болуңуз, бар болуңуз.